Ассалому алейкум, урматтуу Москва жергесинде жашап, эмгектенип жаткандар, такси тармагында иштегендер, машина мингендер, кыскасын айтканда, сиздерге жакшы кабар менен чыгып атабыз. Автосервис Line KG, адрес Подольский, Курсантов 17, строение 13кө келди. Мындан алдын бир 7-8 ай алдын мына Измайлово жактан тарттык элек. Бул жака үч подъемникти коюп, мына ушундай сервис иштетип башташыптыр. Жакшы кабарлары бар, туугандар. Кимде ким ушул таксопаркка жөн эле подключение болгон болсо, 1500 берилет экен. Эгер ушул паркта иштеп отуруп, досуңузду чакырган болсоңуз, 2000 берилет экен. Анан мынакей, төрт жолу ушул жерден май алмаштырган болсоңуз, бешинчиси бекер экен, туугандар. Эми жеңилдетүү жактары көп экен. Жума күнү диагностиканы бекер кылып берет экен. Анан өзгөчө электрика жагынан, эгер причинасы болуп, машиналарыңыздардынчы мына усталарга алып барсаңыздар, таппай аткан болсо, ушул жерге алып келиңиздер. Менми деген устаны уктаткан агаларыбыз иштейт экен. Кыскасын, азыр мен сүйлөшүп отуруп, абаз айтып берди, ошолор боюнча сөз кылабыз. Анан негизи эле келип машинаңыздар оңдоткон болсоңуздар, устанын акчасынан 15 пайыздык, 20 пайыздык арзандатууга чейин арзандатуу кылып берет. Кубаныч ака, кандайсыз? Ассалому алейкум. Иштериңиз жакшыбы? Алейкум ассалам. Иштеп атасызбы? Иштеп атабыз. Өзгөчө арзандатуу экен, өзгөчө оюндарды уюштурупсуз. Мурдагы тартканда солярис койдуңуздар эле? Солярис койгонбуз. Бизде иштеп, биздин паркта иштеген адамдарга эле солярис койгонбуз. Анан бизде иштеген бир байке утуп кеткен. Эми азыр кичине ушундай төрт жолу май алмашса, бешинчисин бекер, ушундай кичине скидкалар кылганбыз. Ошого чакырып кетебиз. Мына оңдоткон устанын акысынан 20% дедиңиз, а? 20% 20%, он скидкасы беш бар. пайыз деп коюп. Мына баардык машиналарды оңдой бересиздер? Баардык машина, китайский, разницасы жок. Жүрманды ичкери кирип алып. Усталар күчтүү. Усталар күчтүү. Күчтүү, ага жооп. Жооп. Жооп беребиз ага 100%. Алла ыраазы болсун. Бирде бир келип ушул жерден мен стартер оңдотуп кеткенмин. Стартер оңдогон усталар жаман кымбат кылат негизичи. Кандай, бизден келгендер болсо, арзандатуу кылып бересиңерби? Арзандатып сөзсүз кылып беребиз. Мотор, коробка оңдойт Мотор, экенсиңер. коробка оңдойбуз, электрика кылабыз, ходовой часть, ушул машинанын любой тетиктерин кылабыз. Бизде запчастьтары бар баардыгы. Эгер жок запчасть боло турган болсо, өзүбүз алып келип оңдоп беребиз. Өзүңөр алып келип Өзүбүз оңдоп алып келип бересиңер. оңдоп беребиз. Келген адам жөн эле отурат. Келген Офисте. адам кофе ичип, чайын ичип отуруп турса болду. Болду мына. Бул жерде маслолор бар экен да? Бизде маслолар бар. Мына Такаяма бар, G Petroleum бар, Мозер, Т-Ойл, баардык майлар бар. 5ке 30, 5ке 40, только грузовойдуку жок болгону. Анан бизде май алмаштыра турган болсо, например, Т-Ойлду 3000ден үч фильтри менен кылып беребиз экономдорго. А Такаямалар болсо 3600дөн. Ар бир алмаштырган майга, например, биз эмнеге печать уруп беребиз. Төрт жолу печать уруп беребиз, бешинчиси бекер. Бешинчиси Анан бекер. ал менен эле токтоп калбайт, андан тышкары машинага кетчү жыт, мындай айтканда, духисин подарок беребиз. Машина койгон, салон койгон Духисин. жытты бекер бересиз. Бекер беребиз, да. Жакшы экен. Да. Мына таксиде жүргөн агалар кошулуп туруп, сразу бонустун акчасын алып алыңыздар. Ооба. Келсе, акча саат берип беребиз. Онлайн сразу эле которуп коесузбу? Онлайн Акчаны болсо эле? которобуз, ооба. Эми алгандан кийин иштесе керек эми дальше, а? Иштейт. Дальше иштеңиздер анан кийин. Болбосо балансын салып беребиз. Анан кийин ошо сен подписчиктериң мындай кыл деп жазып жүрбөңү Жок. Жакшы. Ушундай. Ходовой части кичине ызы чууларыңыз бар экен, а, темир тезектер. Ходовой частьтар бар, көбүнчө ичкерде деле бар. Эми тетиктер бизде проблема эмес. Эми ходовой часть, башка машина, коробканын эле тетиктери, например, заказ кылып алып келдирип беребиз мотордукун. Анан калган ходовой частьтыкы баардыгы бар. Фильтр, масло бүт эле бар деги. Фильтрлери бар Да. экен. Жылуу экен негизи мындай, а? Да, эми Помещение жылуу экен. Помещение жылуу, үшүбөйт. Эмне, бул жагыңыз краска мрасканы кыласыздарбы? Жок, бул жакты эми кылабыз. Ошондой Буюрса. отдел кылайын деп атасыздар, а? Буюрса, кылабыз. Муну автомат эмне эле? Бул эми Коробканы. Майдыкы түшө турган нерсе. Жакшы. Ушундай. Устагаларыбыз сүйлөбөйт дедиңиз, а? Да, Бираз. усталар эми кичине тартынчаак. Бул жагы, туугандар, офис. Ушул жерде отуруп, чай пай ичип, ушул жерде күтүп турасыздар. Агаларыбыз өздөрү машиналарыңыздарды оңдоп бүтүрүп берет. Негизи очередь кандай болуп атат сизде? Очередь бизде баягындай, бизде баягы кыргызда көнүп калган экенбиз да, 9да чакырсаң, 12де келип, ошон үчүн живой эле очередь. Живой Ким эле. биринчи келген адам андай, бирок баардыгына жетишет. Эми үч устабыз бар, үчөө тең жетишет буюрса. Андай туруп туруң, 1-2 саат отуруп туруң демей жок. Келет, кетет. Бизге канча тез келип, тез кеткен жакшы. Машиналарды оформление кылат экенсиздер. Ооба. Анан лицензия, выкуп суктарга машиналар берет экенсиздер, ошолорду Выкупка айтып койсоңуз. Буюрса, выкупка буюрса, машиналар берип баштайбыз. Азыр ошонун негизи жүзүндө иштеп атабыз. Анан лицензияны кылып беребиз. Например, лицензияны боюнча айтып кетсем, лицензия чыкканда 5000 сом, 5000 рубль берет, анан айына 1300дөн. 1300дөн. Биздин паркта сөзсүз иштеш керек. Анан баягы өзүң каттала турган болсоң, 1500, досуңа алып келсең, 2000 деген. Бул эми азыр парковый самозанятый өтүп атабыз баардыгыбыз. Парковый самозанятый өтө турган болсо, биздин паркта иштей турган болсо, 1500 сом балансына салып беребиз. Анан досун жетелеп келген адамга 2000 тоже. Анан көп ойлоп алат, паркка кошулуп алсам эле болду, 1500 экен. Жок, парковый самозанятый болгондо гана 1500 сом беребиз, алып келген досуна 2000 сом акча беребиз. Эми мен такси иштебеген анча түшүнбөймүн. Жакшы экен. Анан Эми канча көрүп адамды аткандар түшүнөт. Канча адамды машиналуу кылдыңыздар? Машина выкупка берип, сыр Көп. болбосо. Негизи эми биз жакында эле баштадык бул нерсени, бир 20дан ашык. 20дан ашып калды. 20дан ашып Жакшы. калды уже кутулуп койгондор. Кутулуп койгондор. Ооба, кутулуп койгондор. Кандай машиналар чыгат эми? Черилер, ошолор чыгат да эми. Эми азыр только Kia китайский. Солярис токтоп Ошондой. калды. Эми балким адам эми Kia Solarisтердин жаңысы келбей калды да, ошолорго байланыштуу эми китайский чыгат. Сервистин иштөө убактысы кандай? Канча саат? Сервис менен саат 9дан кечки саат 9га чейин, 12 саат жумуш иштейбиз так. 12 саат, жакшы экен. Чалып байланышыңыздар, туугандар, келе берет экенсиздер, живой очередь экен. Кыскасы, баардык кыз ушуну кылат экенсиздер да, мотор коробка жасайт, ходовка кылат, электриктери бар, күчтүү электриктер, эстеп Именно калыңыздар. айтып коеюн, электрика жагы боюнча, мотор жагы боюнча бизде эми балким айтсам, мактанганга келип калаттыр, бирок биздин уста ошол кылган нерсесине жооп берет 100%. Андан вообще сомнениябыз жок, усталарыбыз күчтүү. Баягы эмнени оңдотушуңуз керек экен десе, ал жерин оңдосо болбой калса, э, жок, бу жерден экен дебейт, точно диагностиканы коет, кылып беришет. Андай ора болбойт да. Бул жакын арада сервистер деле жок болсо керек, а? Жок, бул жерде бар, бирок азыраак экен. Эми бул жерде таксаманбы деген бир таксопарк бар экен бир, мен өзүм көзүм менен көрбөдүм, бул жок, ушул жерде усталар деле бар экен. Ушундай. Келгендер ютубка берип кой дегенден чакырыпсыз да? Эми көбү жерде жайыбыз, биз тааныбайт экенбиз дегенден, сен айткандан сени чакырып да атайын. Мурда дагы келип тартып кеттиң эле, результат жакшы болгон. Жакшы экен. Биздин Кыргызбай каналы негизи ар дайым горячий. Эми муну ушундан мактанып коеюнбу, карагыла, Зарина эжебизди реклама кылып жүрөбүз ар дайым. Ушундай спец одеждалар сатат депчи. Мына ошону ошол жактан алып, ошол магазинден алып, кечээ алып келиптир да, оптом баардыгы алып бердим дедиңиз, а? Ооба, усталарга сен реклама кылган экенсиң. Арзандатуу кылып бериптир ал эжебиз дагы. Мына эми биздин дагы кичине пайдабыз тийип атат. Ооба, силерге. Баардыгы пайдаланып атат да. Биз келген жерге кичине өзгөчө арзандатуу кылып бери деп суранып атабыз. Издеп жүргөндөргө конкретный эле акча болуп калды да. Мына 20%га арзандатуу, мисалы үчүн 10 000 сом болгон болсо, көздү ачып коет бул. Ооба, 8000 сом, 2000 сом. Чай ичип койсоң, эч жериң тешип чыкпайт деген сөз бар да. Ошондой, туугандар, ишиңиздер ийгилик. Агабыздын номерин калтырып койдум. Ошол жанагыдан шлагбаумдан киргенден кийин түз эле келгенде 94 деген номер чыгат да. 59. 59, а? 59. Келгенде эле, ошол киргенде чалып коет экенсиздер, значит. Ооба. Каягына өтөм, эмне кылам да. Шлагбаумдан киргенде түз жүрөт, 59дан солго бурулганда эле. Көрүшкөнчө анда, биримдикте, ынтымактыкта, ар дайым жакшылык күндөрдө гана жолугуп жүрө берелик. Ассалам алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сиеналар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.